110 000 доллар кеми бар деп, Бишкек шаары Киркомстромдон таза 10 сотых жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Бардык документтери так, таза, колдо. Ээсинин номерин экранга калтырып койдук, түз эле байланышып алсаңыздар болот, туугандар. Тагыраак дарегин айта турган болсок, Бишкек шаары жактан келе жатканда светофордон ошол Восточная көчөсү менен бурулуп туруп, бир 200-250 метр келесиздер дагы, кайра ушул күн батышты көздөй биз турган Крупская көчөсү, 7-дарекке келесиздер, туугандар. Анан күн батыш тарабынан дагы жанагы Киркомстромдогу Империя пиццанын жанынан эле бир аз киресиздер дагы, кайра күн чыгышты көздөй ушул Крупская менен бурулуп, 7-дарекке келесиздер, туугандар. Көчөлөрү баардыгы асфальт болгон, ар бир столбада жарыктандыруулары бар, интернет кабелдери баардыгы тартылып келген, туугандар. Четинен бир катар сиздерге көрсөтүп баштасак, көчө тарабы ушундай бышкан кирпич менен тосулган, дарбаза, калиткасы ушундай коюлган, туугандар. Бул тарапка киргенде эле бул жагында азыркы учурда үйү бар экен. Бул жака чоң үй салганча, бул жерде бир аз ремонт кылып алып жашап турсаңыздар дагы болот. Анан бул тарабында дагы кошумча курулуштары бар, склад бөлмөлөрү, сырткы очоккана, кыскасын айтканда, ушул жагында дагы чакан чакан болгон кошумча курулуштары бар. Анан бул тарабында, туугандар, көрдүңүздөр, кенен болгон котлован казып койгон. Негизи 12 кабаттуу үйгө ылайыкташтырылып казылган котлован экен. Анан бул жерге үч кабат кылып туруп эле квартирный бизнес катары курулуш курам деген экен. Баардык документтери бар экен, жанагы архитектурадан чийдирип, чийдирүүсүн чийдирип, ала турган документтерин алып, баардыгын даярдап коюптур. Кааласаңыздар, ошол планды, ошол документтерин баардыгын сиздерге берет экен, туугандар. Жакшы жери, газ, суу, свет, канализация, баардык коммуникациялары центральный экен, туугандар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын, шаарга чыкканы дагы ыңгайлуу, туугандар. Биринчи эмес, экинчи линияда жайгашкан болуп калат, туугандар. Ушундай, ээсинин номерин экранга калтырып койдук, бир катар чалып сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар дагы болот, туугандар. Анан ушул видеого лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып, анан видеону бөлүшкөндү унутпаңыздар, туугандар. Өтө сонун жери, баардык коммуникациялар центральный экен, туугандар: газ, суу, свет, канализация, анан мектеп, бала бакчага дагы жакын.